Ассалому алейкум, ютуб көрүүчүлөр, туугандар! Сатууга мына ушул Абакандан келген чум каратай чыгат. Эч бир жеринде агы жок, 1 жашар жабагы, туугандар. Мүчө башы келишкен, сындары да өтө сонун, туугандар. Тайдын буюрса, чаткаяк, соорулары, көкүрөк, азыр баарын көрсөтөбүз видеодо. Өспүрүмдү бир жакшылап көргүлө, туугандар. Биринчи мүчө башын ары бери тартып көрсөтөйлү. Айт, жаныбар, өтө сонун экен, туугандар, буюрса. Ушундай туруңчу, көкүрөктөрүн көрсөтүп коеюнчу, омуроонун кеңдиктерин. Көкүрөктөрү сонун, туугандар. Болгону 1 жаштагы тай, туугандар. Туяктар, төрт туягы тең кара туяк экен. Кара туяк деп сурагандарга, айт, жаныбар. Кароо дагы өтө сонун болуптур, туугандар, тайда. Эч бир жеринде агы жок, чум кара тай, туугандар. Ден соолугуна, ичип жешине буюрса жооп дейт. Бою 1,54 дейт, туугандар. 1,54 сантиметр экен бою. Так, жакшылап көргүлө. Тайдын болгон турпаты ушул экен, туугандар. Турган жери, туугандар, Ак Суу району, Ак Терек деген айылда турат экен. Өмүшкө айланып бастырыңчы. Маалыматтарын, ээсинин айтканын айттык, туугандар, силерге дагы. Азыр баасын дагы сурап, баасын дагы айтабыз, туугандар. Кыймыл аракеттерин жакшылап көргүлө, туугандар. Жакшы энчиге ат кылам деп тай издегендер болсо, көргүлө, туугандар. Тургунбот, баасы канча болот? Баасын айтып койчу өзүң эле. Баасы 220 000. 220 000, э? Жолуна кылып беребиз. Кеми болот, э? Кем болот, э. 220 000 экен, туугандар, кеми болот дейт. Сору, чаткаяктары өтө сонун, туугандар. Сан булчуңдарын карасаңар, жаныбар.